Борбор калаада окумуштуу, филология илимдеринин доктору, Кыргыз Россия Славян университетинин эл аралык журналистика кафедрасынын башчысы Александр Кацавиндин 75 жылдык юбилейи жана КРСУнун эл аралык журналистика бөлүмүнүн 25 жылдыгына арналган саамалык өттү. Кафедра университеттин эл аралык мамилелер факультетинде 1995-жылы түзүлгөн. Ачылгандан бери журналистика жана эл аралык журналистика боюнча миңдеген адистер тарбияланышты. 2000-жылдан тарта кафедранын башчысы профессор Кацев, ал бүгүнкү күнгө чейин жетектейт. Окумуштуу, 800дөн ашык эмгектин автору. Улуттук китепканада иш чаранын алкагында маалымат жыйыны уюштурулуп, Александр Кацавиндин эмгектери, жалпы журналистика боюнча талкуу болду. Сегодня у нас потрясающая дата. Бүгүн бизде жакшы күн: биздин алмаштыргыч жетекчибиздин туулган күнү жана университеттин журналистика факультетине 25 жыл. Эки жакшы иш чараны бириктирип, саамалык өткөрүүгө туура келди. Иш чарада кафедра жетекчиси Александр Самуиловичтин жасаган иштери айтылат, келген студенттерге журналистикага байланыштуу дарс өтүлөт.